Ошондо эмне болуп атат тиги неме боюнча да, э? Жана Айзада да келсе, жакшы болмок. Бүгүн ошол эки мен аябай өрөм угуп, неме кыла алып жатканбыз да. Сиздики Асмамбетова Гүлмира, э? Канчанчы группа бар ошолордо? Канчанчы группа? Биз сүйлөшүп отурабыз. Үчүнчүсүчү? Жаздым, э, силердики? Молдобаева. Молдобаева Чынара. Экинчи группа. Адилет канчанчы группа? Биринчи группа го. Бүгүн биз болсо ушул эки азыркы жакында боло турган марафонго ушу өзүбүздүн инвалид балдарыбызды кимибиз ошого ылайыктуу деген эме кылып, ушул экини ортобузга маселени чечип атабыз. Бүгүн азыр дагы бир топ кишилерибиз келмек, алар кечигип калгандыктан, биз өзүбүз эле сүйлөшүп баштай берели деп баштап, ишибизди баштап атабыз. Канчанчы кыз? Я. 75. 75. Канчанчы группа? Экинчи группа. Молдобаева Чынара. Өзүм эмне деп жазам? Чынара. Экинчи. Силер деле айта бергиле, эмне эмеңерди. Жүрүңүз. 72. Балаң эмне болуп атат, мүмкүн бирдемеге кызыгабы, эмне? Если кызыксам, бир ошого бир нерсе кылабы, чогулуп алып, э, Айзада? Ооба. Эмне кызыксачы? Юлиева. Гүлмирага эмне болуп атат? Гүлмираныкын угалы. Гүлмира, сен көйгөйүңдү айт, эмне болуп атасың азыр, кандай эмне иштериң эмне болуп атат? Менин акчам аз болот. Э? Жардам керек. Жардам керек, пенсияга, Жардам э? керек, акчалай жагынан. Анан кичине эмне болуп атат? Аста кичине жылышып калды же эмне болуп атат балдар? Кимиңиз канча? 77. Мен балам да 20 жыл. Төртүнчү класс айтпайбы, өзү төртүнчү класс окуйт. Бирок деген нулевой класстын программасын окуп атат азыр. Аты ким? Адилет. Мектепке барат. Адилет деген Төртүнчү. Төртүнчү класс, өзү төртүнчү класс болуптур. Бирок азыр нулевой класстын программасын окуп атыптыр. Бери кара. Мынакей бизде Адилет. 2010. Ошондо канча жыл болуп калат? 2010-жылкы болуп калат. 2010-жылы болуп калат, э? Кызым. Анан ошол балага да мынакей муктаж, дары дармегине ошо бир нерселер керек экен, ушуларды биз Логопедке барыш керек, ошо логопедке. Иә. Күчтүү логопед керек. Ошого жардамыбыз керек, э? Ошого неме этип көрсөкчү, барып сүйлөшүп, э? Биякта жок. Биякта жокпу? Биякта Эмнечи? логопед жок, мен алып баргам, бирок жыйынтык чыккан жок. Бияктакы, э? Могу Дотуста ачылганда Дотуска алып баргам, 1,5 жыл алып бардым, эчтеке жыйынтык берген жок. Э? Ошол эле боюнча. Ар балаларга алып барыш керек экен анда, күчтүү. Сүйлөйт, логопедке барса элечи. Жок, мындай сүйлөйт. Сөзүнүн башы бар, аягы жок, башы бар, аягы жок. Жандап кетет, түшүндүрө албай калса. Жандап ийет да, абайлаган. А так мындай өзү немелери мындай жакшы. Ошондой болгондор да бар да. Сүйлөгөнү. Логопед болсо эле сүйлөп Бир эле логопед бар. Э?